Ассаламу алейкум, Дон Кабар Ютуб каналынын катталуучулары жана коноктору, сак саламатсыздарбы? 7-май 2022-жыл, банктарды билип беребиз, биз менен болуңуздар. Бакай банктын курстары менен таанышып алыңыздар, туугандар. 82,40тан алып, долларды 83,40тан сатып атат, рубльди 1 сомдон алып, 1 сом 17 тыйындан сатып. Бакай банк, Финанс Кредит банк билип беребиз азыр курстарын. Жаңы эле ачылып атат, туугандар. Долларды 82ден алып, 83төн сатып атат, рубльди 1 сомдон алып, 1 сом 12 тыйындан сатып атат. Финанс Кредит банк. Капитал банк. Капитал банкта курс 82ден алып, долларды 83төн сатып атат, рубльди 1 сомдон алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат, туугандар. Капитал банк, Бишкек шаары. Саат 9дан 5 мүнөт өтүп калды. Эко Исламик банк. Ушу менен видеону аяктайбыз, сак саламатта туруңуздар. 82,50ден алып, долларды 83,50ден сатып атат, рубльди 1 сомдон алып, 1 сом 25 тыйындан сатып атат. Эко Исламик банк. Лайк басып, подписаться кнопкасын басканды унутпайбыз, туугандар. Бай Түшүм банкты көрөбүз, туугандар. Бай Түшүм банкта курс 82,30тан алып, долларды 83,30тан сатып атат, рубльди болсо 1 сомдон алып, 1 сом 15 тыйын сатып атат. Бай Түшүм банкта 1 сомдун алдына нольду коюп койгон, адашып калса керек. Бай Түшүм банк.